Жалал-Абаддагы тез жардам бөлүмү көп жылдардан бери мына ушундай эскилиги жеткен имаратта иштеп келген. Эми андай кыйынчылыктар артта калды. Буга дейли өлкөдө болбогон ыкчам жардам бөлүмү курулду. Биринчилерден болуп Жалал-Абадда пилоттук долбоор катары ишке ашты. Андагы заманбап жабдыктар жана дарыгерлерге түзүлгөн шарттар менен президент Сооронбай Жээнбеков жеринде таанышып чыкты. Бул азыр 8 орунга ылайыкташтырылган Кыргызстандагы биринчи пилоттук проект. Өлкө башчысы дарыгерлердин айлык маянасын жогорулатуу жана социалдык абалын жакшыртуу үчүн бардык күч аракеттер жумшаларын айтып, Жалал-Абаддагы медицина кызматкерлери менен баарлашты. Ошондой эле жаңы курулуп жаткан 100 орундуу оорукананын курулушун, медициналык объекттердин ишмердүүлүгүн көрүп чыкты. Кардио центр Бишкек менен байланышабыз. Базар коргон, Алабука, Мистер Зырахынын национальный хирургический центр, Энсомит. Иш сапары андан ары инфраструктураны жакшыртуу тармагында уланды. Жалал-Абад шаарындагы ички жолдорду оңдоо, социалдык объектилерди куруу, калкты таза суу менен камсыз кылуу, парк зоналарын көрктөндүрүү боюнча аткарылчу иштердин долбоору менен таанышты. Эң негизгиси Кыргызстандын бул экологиялык таза продукцияны сыртка экспортко алып чыгып атканы, Кыргызстан танытып атканы, мына жапайы алмаларды какылып чыгарып атат, бул эми жумуш орун, бул эми байланышкан да баардык бири бирине. Мына ушундай биздин максат азыр бүт региондордо Кыргызстанда эмне өндүрүлсө ошону кайра иштетип аткан ишкерлерди биз колдоо максатыбыз. Жалал-Абад шаарындагы электр туташтыргычтарды жана шаймандарды өндүрүү менен алектенген Нур ишканасына жергиликтүү мөмө жемиштерди, токой жана айыл чарба продукцияларын чет өлкөгө экспорттоочу Шагдан ишканасына баш бакты. Ал эми Ош облусундагы иш сапары өндүрүш тармагында уланды. Өлкө башчысы иш сапарынын алкагында Өзгөн районундагы таш заводуна дагы келди. Аймактарды өнүктүрүү жылында ишке киргизилген бул завод ачылганына аз гана болсо дагы продукциясын чет өлкөлөргө экспорттоду. Таш өндүрүүчү заводту жеке ишкер Жыргалбек Самадов негиздеген. Учурда 45 адамды жумуш менен камсыздап жатса, күз айларында логистикалык борбор менен кеңейтип, 100 жаранды туруктуу жумуш менен камсыздоо пландалууда. Сапаттуу өндүрүш менен тез эле эл аралык рынокко чыгышкан. Бир жылдан бери продукциясын коңшу өлкөлөргө сатып келсе, эми Орусия менен келишимдер түзүлүп жатыптыр. Нолдон баштап куруп келе жатабыз. Бүт основаниянын проекти өзүбүз турап, өзүбүздүн күчүбүз менен келип, ар тармакка бөлүнөт. Строительныйбыз дагы бар, пескоблок, сары таш кесүү боюнча бар. Продукциябыз эми күндө средний 500 квадраттан 700 квадратка чейин чыгат. Сырьёлорду ушул эле Өзгөн районунун Жалпак таш айылынан ташып келишет. Ал жер үчүндө ар бир сотукка салык төгүлөт. Андан сырткары жергиликтүү тургундарды жумуш менен камсыздаган, өндүрүштүк ишти эске алып, айлык маяна жогору коюлган. Бизге айлык акы жакшы төлөнөт. Бул жерде өзүмдүн мекенимде иштеп эмгектен соң бул жакшы экен. Эч кандай кысалык жок. Убак саатында үйүнө барасың, убак саатында келесиң. Өлкө башчы буга чейин Баткен облусунда болуп, анда өрүктү кайра иштетүүчү логистикалык борбордун курулушу менен таанышкан. Андан сырткары жугуштуу оорулар ооруканасынын оңдоп түзөө иштеринен кабар алып, дарыгерлер менен жолуккан. Өлкө башчысы түштүк жергесин иш сапары менен 2 күн кыдырды. Роза Акматжан кызы, Бахча Расылбек уулу, 7-канал, Ош.